Аксай айылынын тургуну Матрайым Марданаев апрель айындагы кыргыз-тажик чегара окуясында башпанексиз калгандардын бири. Бала чакасы менен аман калганына шүгүр деп күлгө айланган үйүнө деле кайыл болгон. Ошол күндөн бери чатырда күн кечирип келген аксакал эми мынтип суукка калбай жаңы үргөсүнө көчүп кирди. Ал үйгө киргенме бир 10 күн болуп калды. Мына үйдү бүтүрүп бердилер. Бар жок немелер менен бар пока. Ошо Ончопчо майда чүйдө немелери калган немелектер. Ошо майда чүйдө эмелектерди токтоп коюп берсе, эс алга эми бүттү да үй мына ушул. Бул эми катта мейманканасы экен. Мына ул комната. А мынан кийин мына ороган аркы мына ороган кухня боло турган комната. Мына эмелектерди коюла элек, но эми эс алга бүттү да. Мына немелерди коюп койгон бүт. Суч кеде турган нерселерди бир тайлап койгон. Монтажы бүткөн бардыгынын. Чегарада болгон кол салууда Матрай Максакалга тагдырлаш болгон дагы бир мекендешибиз Максат айылынын тургуну Сапарали Адинаев. Ал дагы каргашалуу окуяда жылдап тургузган үйүнөн ажырап, 3 ай бою чатырда баш калкаланга аргасыз болду. Эми мынтип анын да жаңы конушу даяр болуп, көчүп кирүүгө камынып жатат. Мен өзүмдө 2 үйүм бар болчу, бир финиск үй, анын жанында бир магазин, андан сырткары дагы бир үй курган болчумун. Ошол үйдү бүгүнкү күндө мушал түрктөр алып келген материалдарды бүгүнкү күндө усталарыбыз өз калыбына келип куруп жатат. Үйлөрүбүздүн жакшы, сапаты жакшы. Чек ара окуясында эң көп жабыр тарткан Максат айылында 100 үй өрттөлүп кеткен. Анын 60 толугу менен кайра жаңы салынып, тургундар көчүп кирип жайгашышты. Калган үйлөрдө курулуш жумуштары тынымсыз жүрүп, тез арада пайдаланууга берүү аракети жүрүүдө. Муну менен катар айылдын жолдоруна асфальт төшөлүп, түнкү жарыктандыруу жана таза суу тутумун киргизүү иштери колго алынды. Мектептерибиз бүтүп калды. Андан сырткары ФАП бүттү, айыл башчынын кеңсеси бүттү, милиция коомдук пом бүтүп атат. Андан сырткары көчөлөрүбүз 10 километр гарачий асфальт төшөлүп жатат. Андан сырткары бүгүнкү күндө ар бир көчөбүзгө, ар бир үйгө таза суу тартылып, 5-6 километрден таза суу тартылып келип кирип атат. Куда кааласа Баткен областына ушундай өзгөчө жакшы көңүл бурулуп атканы бизге көрүнүп турат. Чек арага чеп болуп жашап келе жаткан элеттиктер үчүн бул өңдүү шарттарды түзүү демилгеси жана тапшырмасы өлкө башчысынын жеке көзөмөлүндө ишке ашып, курулуштарды эгемендүүлүк күнүнө бүтүрүү мерчемделген. Калыптандыруу иштери жүрүп атат. Аз бүгүнкү күндө Лейлек районунда 95%га толук бүтүп калды. Алды уже 70-80 семья үйлөргө кирип жашап атышат. Суу келди, канализациясын тартып атабыз. Эми 5-6 күн нары бери болуп созулуп калышы мүмкүн, но үйлөрдү тапшыра беребиз. Кыргыз тажик чек арасындагы куралдуу кол салуудан Баткен жана Лейлек райондору боюнча жалпы 140 үй, бир катар социалдык объектилер, коммерциялык жайлар өрттөлгөн. Учурда бул жайлардын баарында жапырт калыбына келтирүү иштери жүрүүдө. Каргашалуу окуянын эң кайгылуу жана орду толгус жоготуусу 36 өмүрдүн кыйылышы болду. Учурда каза болгон жарандардын жакындары үчүн Баткен шаарынын Чет Булак аймагында 36 үйдүн курулуш иштери жүрүп жатат. Жумуштар дээрлик 95%га аяктап калды. Максатбек Акылбеков, Рыскылбек Акматали уулу, Алатоо 24, Баткен облусу.